Өзгөн районунун Карл Маркс айылынын Кызыл Күнгөй тилкесинде жер көчкү активдешип, бир турак үйдү басып калган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка ылайык 26 мартта эртең мененки саат 7:00 карата жер көчкү акырындык менен жылып, айылдын четиндеги турак үйдү очоккананы басып, мал сарайга 10 метр аралык калган. Эске салсак, 22 март күнү таңгамал Өзгөн районунун Кызыл Күнгөй айылындагы болжол менен 1 миллион метр куб жер көчкү төшкөн. Аталган аймактагы 18 үй бүлө коопсуз аймакка көчүрүлгөн. Ага катар эле улуттук Кызыл Ай коому тарабынан 2 дана чатыр орнотулуп, анда штаб жана медпункт жайгашкан. Азыркы учурда убактылуу жашап жаткан 81 жаранга төшөнчү, гигиеналык каражаттар жана тиричилик буюмдары берилген. Белгилүү кыргыз балбаны Акжол Махмадов Россиялык балбан Роман Власов менен боло турчу беттеш боюнча билдирүү жасады. Социалдык тармактагы баракчасына жазган билдирүүдө Акжол Махмадов жеңишке жетүү үчүн бардык күчүн жумшай турганын баса белгилеген. Роман Власов менен болгон беттеш мен үчүн тарыхый окуя болорун билем. Ошондуктан мен бул күрөшкө чоң жоопкерчилик менен карайм жана жеңишке жетүү үчүн өзүмдүн бардыгын берүүгө даярмын. Барыңар менин карьерамдагы бул маанилүү учурга күбө боло аласыңар жана буга кубанычтамын. Билеттер сатыла баштады. Сиздер дагы бул күрөшкө кошулуп, мени колдой аласыздар деп ишенем деп жазды Акжол Махмадов. Белгилеп кетсек, Роман Власов менен Акжол Махмадов 26 апрелде Алматыда күрөшмөкчү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жалал Абад облусундагы электр станциялары ачык акционердик коомунун энергетикалык объектилери менен таанышып чыкты. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан кабарланды. Маалыматка ылайык, министрлер кабинетинин төрагасы Токтогул ГЭСинин номер 2 агрегатын реконструкциялоонун жүрүшү жана Камбар Ата 1 ГЭСинин курулушун баштоонун инфраструктурасы менен таанышты. Анда Акылбек Жапаров Камбар Ата 1 ГЭСине баруучу жолдун жана тоннелдин курулушунун жүрүшү менен ошондой эле Камбар Ата 2 ГЭСинин жер үстүндөгү агынды суу өткөргүчүнүн курулушу менен таанышты. Иш сапардын жыйынтыгында ал Камбар Ата 1 ГЭСинин курулушун жана инфраструктурасын даярдоо процессин тездетүүнү, ошондой эле республикадагы иштеп жаткан энергетика объектилерин алдыдагы көз-кыш мезгилине сапаттуу жана өз убагында даярдоону тапшырды деп айтылат билдирүүдө. Кыргызстандык Кайрас кавер группасы Орусияда өтүп жаткан Битва каверов аттуу музыкалык шоунун супер финалына өтүштү. Бул тууралуу аталган группа Instagram баракчасы аркылуу сүйүнчүлөдү. Маалым болгондой, Кайрас кавер группасы Артур Пирожковдун «Зацепила меня» аттуу ырын Эминемдин стилинде, «Потеряли пацана» чыгармасын Джеймс Браундун стилинде аткарып, долбоордун биринчи берүүсүндө жеңүүчү аталышкан. Группа бул жеңиш үчүн 500 000 рубль утушка болуп, баш байгеси 5 миллион рубль болгон суперфиналга катышууга жолдомо алышкан. Эске салсак, Битва каверов музыкалык шоунун биринчи көрүүсү 24 мартта СТС каналында көрсөтүлгөн. Аталган шоуга Орусиянын ар кайсы шаарларынан Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан өлкөлөрүнөн 40ка жакын группа келип атсалышкан. Индияда өтүп жаткан Достук кубогунун алкагында футбол боюнча Кыргыз улуттук курама командасы буга чейин ири эсепте жеңип келген Мьянма менен 1-1 эсебинде тең чыккан. Оюндан кийин берген маегинде Акшумкарлардын башкы машыктыруучусу Александр Кристинин бул оюндун жыйынтыгына нааразы экенин билдирген. Биздин курама команданы колдоп, жакшы көргөн күйөрмандарга ыраазычылык билдиргим келет. Ооба, Мьянма менен болгон акыркы беттештин жыйынтыгына нааразыбыз. Биз абдан начар сапаттагы беттеш көрдүк, бирок учурда муун алмашып жатканын айткым келет. Биз сабыр кылып командага убакыт беришибиз керек. Улуттук курамага чакырылган оюнчулардын перспективасы чоң. Биз аларга таянабыз. Бул келечектеги курама команда. Эми эмне үчүн оюн болбой калганын, кандай кемчиликтерибиз бар экенин тактап жатабыз. Индия менен болгон оюнга жакшыраак даярданабыз, бирок буга убакыт талап кылынат, деди Кристинин. Индияга каршы оюн Акшумкарлар эртең 28 мартта өткөрүшмөкчү. Социалдык тармакта биринчи айым Айгүл Жапарованын атынан фейк баракчалар түзүлүүдө. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков социалдык тармактан билдирди. Урматтуу интернет колдонуучулары, сиздерге төмөндөгү маалымат жалган экенин маалымдайбыз. Маалымалы менен биринчи айым Айгүл Жапарованын атынан жасалма баракчаларды ачып, чындыкка кошпогон маалыматтарды тараткандар бар. Бул баракча Айгүл Жапаровага таандык эмес. Ошондуктан мындагы маалыматка ишенип, алданып
кайрып калбоого чакырабыз деп билдирген Дайырбек Орунбеков өзүнүн социалдык баракчасында. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Москва Казахстан каттамы 24 саат бою сиздердин кызматыңыздарда. Дасыккан тажрыйбалуу айдоочулар, метро Южныйдан жолго чыгабыз. Документ жоготуу, мөөнөтү өтүп кеткен, чектөө коюлган, миграциялык көйгөйлөргө жардам беребиз. Толук маалымат алуу Нургазы +7 985 782 42 65. Биз менен кызматташ болуңуздар. Кече 26 мартта президент Садыр Жапаров өлкөнүн абадан коргонуу бөлүктөрүнө пландан тышкары барып, алардын абалы менен таанышты. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев социалдык тармактагы баракчасына жазды. Анда өлкө башчысы аскер кызматкерлеринин кызмат өтөө шарттарын карап чыккан. 1961 жылдан бери бул жердеги имараттар менен курулуштар капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Президент Жапаров казармаларды жана офицерлер үй бүлөсү менен жашаган турак жайларды жана капиталдык реконструкциялоо иштерин 3 айдын ичинде бүткөрөрүн тапшырмасын берди. Ошондой эле аскер кызматкерлеринин кызмат өтөөсүнүн башка шарттарын дагы жакшыртуу тапшырылды деп жазды ал. Орусия Беларусь тараптын өтүнүчү боюнча тактикалык өзөктүк куралын аталган өлкөнүн аймагына жайгаштырат. Бул тууралуу Орусиянын президенти Владимир Путин Россия 24 телеканалынын эфиринде билдирди. Александр Лукашенко көптөн бери Беларустун аймагында орусиялык тактикалык өзөктүк куралды жайгаштыруу маселесин көтөрүп келет. Мында адаттан тыш эч нерсе жок. Кошмо Штаттар муну ондогон жылдар бою жасап келатат. Алар өздөрүнүн тактикалык ядролук куралдарын Европадагы союздаш өлкөлөрдөн, НАТО өлкөлөрүнүн аймагына эч агыле жайгаштырышкан, деди Орусия президенти. Путиндин айтымында Беларустун аба күчтөрүнүн 10 учагы куралдын бул түрүн колдонууга даяр. Ошондой эле Орусия Федерациясы коңшу өлкөгө тактикалык өзөктүк куралдарды алып жүрүүгө боло турган Искандер комплекстерин өткөрүп берди. 1-июлга чейин Беларуста тактикалык өзөктүк курал сакталуучу жайдын курулушун аяктаа пландалууда. Бул күнүбүзгө алынган акыркы маанилүү кабарлардан түрмөгү болду. Биздин каналыбызга катталып, жаңылыктардан кабардар болуп туруңуздар. Ак Кеме YouTube каналы. Сиздер менен Адилет Аманголов. Эртеңки чыгарылыштан жолугушканча аман туруңуздар.